Assalomu alaykum, hurmatli YouTube ko'ruvchilar. Biz bu chiqarilishimizda sizlarga Xo'sh shahrining Chapaloq Unal bozorindagi Honda Fit bilan Honda Jazz'larning bahalarini bilib beramiz. Sandiqdan esa qalistavay. Eshiqqa qachpasdan bizning videolarni ko'rib turingizlar. Unal Fitni sizlarga ko'rsatib qo'yaylik. Assalomu alaykum. Yil 2003 ekan, qancha deb o'tasiz? 260 deb o'tasiz-ku? 260 deb atadigan 2003 yilki fit sostavaniyasi yaxshi. Assalomu alaykum, qandaysizlar? Ha, tez xabar va. Tak, tez xabar. Tak, mana u yerda dog'i fit turadi. Esi жок экен, муну жөн эле көрсөтүп коёлу сиздерге. Мына жерде дагы бир фит турат, 2003 жылы чыгарылган 1.3 объем экен. Э, канча деп атасыз, таксир? Ого, телевизорлор бар экен да ичинде. Ооо. Интернетке чыгарасызбы? А, бул Тескобар каналынын көрүүчүлөрү көрүп атат бул видеону. Канча деп атасыз, таксир? Кимдики бу? Я 270 деп атат экен. 270 миң сом. 2003 жылы чыгарылган Honda Fit унаасы. Кайсы каналга жазасыз? Тез кабар бул. Я мына көк кимден? Канча деп аттыр билдериңер? Мына көк Honda Fit. Таз экен. Арқасын көрдіңіздер. Мына Honda Fit-тин телефон номері менен объемын біліп берейін сіздерге. Өзіңіздер шалып сұраңыздар. А, 310 мың екен. 310 мың сұрап атып тұр, телефон номері жазылып тұрады. 2005 жылы шығарылған Honda Fit. Мына Fit кімден? 350 деп атып тұр бұшын, а? Ого. 350 миң сом сұрап атып тұр. 2003 жылы шығарылған Honda Fit екен. 1.5 объем, 5-6 литр жетіген. Дискалары титан екен, вообще. Текс. Я. Көрдіңіздер? Жасап тұр бірақ. Я, салам алейкум, қандайсың? Сәлем, жақсы. На, көріңіздер? Телефон номерін сіздерге көрсетіп қояйын. Ушул телефон номерлерге чалып байланышыңыздар. Так. Эше калыстабай туруңуздар, дагы бир Honda Fit. Оштогу номерде экен, ошто жүргөн машина. 2003 жылы чыгарылган 1.5 объем, телефон номери жазылып турат. Азыр баасын сурайбыз. Салонун көрсөтүп коёюн мен сиздерге. Салонун көрдүңүздөрбү? Бар жолу законный экен. Қайырда жүрген машина, ұшты ұлым? Қанша деп отасыңар? 270 мың сұрап атып тұр. Ох! 270 мың сұрап атып тұр. Honda Fit. Э, бұға бола сөйлесең, жаман көрді ба? Ақ түстегі Honda Fit тұрады. Honda Fit өзі рұса қадовой машина екен да. Э, қанша деп отасың машина, әке? 250 деп отасың ба? Ошто жүргөн машина? 250 миң сом сурап атып тур. 2002 жылы чыгарылган 1.3 объем 5-6 расход кылат экен. Телефон номери жазылып турат. Ак түстөгү Honda Fit. Негизи свети жакшы экен. Так, башка Honda Fit'терди да көрсөтөлү. Так, Жалал-Абадский номер экен мына. 2003 жылы чыгарылган 1.3 объем 5-6 литр расход кылат экен. Телефон номери жазылып турат. Азыр баасын сурайбыз. Баасы канча? 300 бе? Ооо. Кежи пресс тез кабар. Ооо. Билбейм. 300 миң сурап атып тур ушул Honda Fit'ти. Алгыңыздар келсе, тиги биз көрсөткөн телефон номерлерге чалып байланышыңыздар. Бул Honda Fit, по-моему, сатылды окшойт.
320 000 сом деген экен. 1.5 адам телефондон. Сен жакшысың го, ал сатылдыбы? Мен сатылдым. Канча болду? 300. 300 000 сом, а? Жакшы сатылыптыр. Баракасын берсин. Баракасын берсин. 300 000ге сатылып кеттир ушул. Светы жакшы экен, түсү. Көрдүңүздөр? Канча деп атасыңар муну? 275. 275 000 сом сурап атасыңар, а? 2004 жылы чыгарылган машина экен. 1.3 объем. Кайсы канал бул? Бул тез кабар каналы. YouTube тез кабар каналы. Реклама кылып атам. Канчага бересиңер э муну Porsche? Сизге арзанына берем. Менин подписчиктерим алат да муну. Подписчик канчада барасыз? 20 000 подписчигибиз бар. Азыр экен да. Так, урматтуу подписчиктер, машинанын салонун көрүңүздөр. Салону законный экен баягы. 5-5. 5-5. Toyota East. Объем канча эле? 1.3 а бул. 275 000 сом сурап атыптыр. Мал жерде Honda Fit'тен дагы бирөө турат. Буну канча деп атасыңар такыр? Сүйлөшүп атабыз. А? Тартпай эле коюңуз, сүйлөшүп атабыз. 300 сом болот да. Тартпай эле коюңуз, сүйлөшүп атабыз дейт. 300 сом болот, а? Демек соода болгон окшойт уже. Мына кара Fit'ти көрөлү. Бул канча деп атасыңар? 2003 экен а, 1.3 объем. 240 000 сурап атасыңар. Кара серьезный цветтеги Honda Fit. Honda Fit'терден дагы. Мына жерде эмне машина бар? Бул башкача машина экен. Mitsubishi. Бул эмне деген машина? Mitsubishi Colt. Colt? Ошо башкача го, а? Канча деп атасың мына? 220 000 сурап атасызбы? Mitsubishi 2004 жылы чыгарылыптыр. 1.3 объем экен. Кулу канча дедиңиз? 220 сурап атыптыр. Ушуну көрүп келип алсаңыздар болот. Сиздер эч бир каналга, башка каналдарга которулбай туруңуздар. Биз дагы эле Honda Fit'терди көрсөтүп жатабыз. Ал жерде ак түстөгү Honda Fit турат дагы. 2003 жылы чыгарылган автоунаа экен. Баасы канча мунун? 300 000 сурап атасызбы? Салон таза экен, жакшы. 350 деген бар экен. Баасын уктуңуздар. Урматтуу YouTube көрүүчүлөр жана биздин сүйүктүү мекендештерибиз, автоунаа сүйүүчүлөрү, сиздер түз эфирде тез кабар каналынан Honda Fit'тердин бааларын билдиңиздер. Сиздер ар дайым биздин канал менен бирге болуңуздар. Бул сиздер көрүп турган автоунаа, сиздерге көрсөтө турган эң акыркы автоунаабыз болсун бүгүнкү чыгарылышыбызда. Канча деп атасыздар муну? 330 000 сурап атасызбы? 2003 жылы чыгарылыптыр, а? 330 000 сурап атыптыр, урматтуу мекендештер. Сиздер мына номерге чалып, байланышып, ээси менен баалашып, алып алып минсеңиздер болот. Урматтуу YouTube көрүүчүлөр, сиздер тез кабар каналы менен бирге болдуңуздар. Ден соолукта болуңуздар. Биз ар бириңиздердин үй бүлөңүздөргө тынчтык, амандык каалайбыз. Ар дайым биздин видеолорубузду күтүп гана көрүңүздөр. Саламатта калыңыздар.